Жүрөктөн чыгат. Ассалому алейкум. Биз бийлик төбөлдөргө кайрылганыбыздын себеби, айтылбай турган сөзү да айтылып кетти, өзү эле болуп, мынантип иланжы жоктон келип отурабыз. Бизди айтышка өзүңөр мажбур кылдыңар. Ошол Адахан Кимсанбаевичтин эмне кылган айыбы үчүн силер апарып камап койдуңар? Же жети дубанды жети мамлекетке берели деп чыккынчылык кылдыбы? Ошондой деген адамдар бүгүн өкмөтүңөрдү жетектеп отурат. Же бир тополоң болуп, бийлик алмаштырганда барып түрмөкананын эшигин ачып койдубу? Сал эсиңерге келгиле, эл дагы бар жокту билип турат. Анан ошол бүтүн кошоматчылар отуруп баткан парламентке бир чындык батпай калдыбы? Ошондой чындыкты баткыра албай калсаңар, силерге кандай коом керек, кандай эл керек? Ошол ак таяк, көк таяк болбогула. Биз революцияны калемдин учу менен кылабыз деп жүргөн элдин үмүтүнү силер таш каптырып атасыңар го. Силерге только кошоматчы, эки жүздүү, жалганчы коом, жалганчы эл, ошондой депутаттардан башка эч ким кереги жокпу? Эсиңерге келгиле. Садыр, сенин балдарың оозу мурду канжалап атканда, ошол Адахан Кимсанбаевич ыйлап, ушул турган эл баардыгы сен деп жүгүрдүк го. Садыр Жапаровдун жазган китебини, ошону мен башынан аягы чейин окуп чыкканмын. Садыр, баягы карда жаткан аялдын немелери кантип эсиңден чыгып калды? Ошону кайтып эсте дагы, Адахан Кимсанбаевичти чыгарып койгула. Биз силерден чыгарып коюшуңарды талап. Талап.